Мен Кытай Халык Республикасында кылмышсыз камауда отурган Жанаргүл Жуматай кызына араша сураймын. Жанаргүл Жуматай кызын кыска вакыттын ичинде, эң кыска вакыттын ичинде босатууну талап этебиз. Себеби Жанаргүл Жуматай кызы нагыз акыйкаттын курбаны. Жанаргүл Жуматай кызын тек бир улуп болгондугу үчүн гана эмес, жалпы адам касиетимиз, адамдык ар ужданыбыз болгондуктан сонун бирге улут ретинде ол биздин арыбыз, ужданыбыз болгондуктан ары биздин улутубуз, халкыбыз айыл затын курметтейтин, кадырлейтин казиргі замандагы айыл укугун эң жогору деңгээге көтөргөн калык ретинде ерде намыс санаган калык ретинде Жанаргүл Жуматай кызын биз намысыбыз деп санайбыз жана Жанаргүл Жуматай кызына араша сурайбыз.